Чапкын атты чабарман чакыргыла, кабар бергиле. Келгин, тууган, мекендеш достор, келгиле. Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу аламан улак ишкыбоздору жана жоон билек балбандар, сиздерди 2025-жылдын 23-февраль күнү Кадамжай районундагы Кызыл Булак ат майданында Ата мекенди коргоо күнүнө карата Кадамжай районунун 1985-жылы төрөлгөн эр азаматтары тарабынан уюштурулган аламан улакка чакырабыз. Аламан улак байгелери 16 жандык, бир алтын кур, бир автоунаа жана көптөгөн акчалай белектер менен коштолот. Башталышы 10:00дө. Байланыш номери: 0779 023 410. Чап.